Тулпар минип камчылап, оозунан жыккан илеби, көрктү оту жалындап, калган экен тамчылап. Айбатына семеңди тура албастан жан чыдап, ошол кезде Семетей баштагыдан олугуп, азыркысын Таласка калган экен жолугуп. Эй, кабылаңдай чамынып, өп, кайыптан акыл табылап, жок жеринен батырга кең Таласка кабылып, күйттүн белин чыркырап аша келген эмеспи, аянтпастан көп жерден баса келген эмеспи, эки көзгө жаш алып, сарсанага маталып, жашы келген эмеспи. Азыркысын байкасаң, энесинен кеп уккан эсил кургул Таласка аман барып, аман кел. Атаңан калган көп дүйнө, аны ошону салып кел. Бербес болсо тууганың, тууганын көңүн кайтарбай, будан оозун майтарбай, арта көздөн кайтып кел. Дал ошондо дейт эле, аныктап туруп байкаса, келтирип ак чайкаса, жаңгагы сайдын ташындай, алмасат башындай, бөрүктөрү муштумдай, өзгөчө сонун ушундай. Адыр будур бер келет, адырга артык жер келет, аскасы бийик тоо келет, көк сайга жоо келет. Ошол кезде байкасаң, эскиси түшүп эсине, эми жаш мирдин көзүнүн бабамдан калган кең Талас көрбөй кантип болоюн, көрбөй жатып бул күндө каза жетип, бул жерден өлбөй кантип коеюн? Бабадан калган кең Талас көрүп турду, көрдүңбү, дене бою калсылдап, арманга башы бек батып, чөгүп турду, көрдүңбү, саанасын туш тушка бөлүп турду, көрдүңбү. Бөксө жагын караса, үч кошойдун бөксөдө ар жагына барганда агы каштуу тушу бар, бер жагына келгенде Таластын башы жети төр. Ишенбесең, алайык, бүгүн да барып жетип көр, айланайын жанагы арам бул элдин барысы. Алты жака келгенде Таластын суу сашыптыр, эми тал башынан ташыптыр. Балада болсо Семетей өзүнөн өзү көлөнүп, күбүп этип көлөнүп, аны ошону байкасаң, энекең айткан кеп эле, атакең арбагы бүгүн тирүү бар болсо, колдогону жар болсо, өзү сүрөп алат деп, Айымбай султан турабы, карасаңга катыра камчын урду атына. Ошол кезде жанагы ак тулпарын алкынтып, атырылтып, булгунтуп, аяламга жулкунтуп, сууга моюн салды эле. Кай берейин 40 жилтен, колдоочунун барысы кыйшайганның апырай, оңдоочунун барысы эми жабыла сүрөп алыптыр. Жарагын темир кийгендер, жалгызы санга тийгендер, о пилтериси тийгендер, бири миңге тийгендер, аянтпастан бул күндө чулап чыгып алыптыр. Кең Таластын боюнда 18 000 аламда ата бабаң арбагы дулап чыгып алыптыр. Ана ошону жанагы сууга бушу киргенде, алды жакта 40 жору, сепилдүүсү 84, сеп алган жагы кызыл өрт, кайраттуусу 84, кашылган жагы кызыл өрт. Камбыл элдин барысы кагыш менен уруштун, даңгыл элдин барысы акыл ойлоп иш кылган, каңыл элдин барысы жабла сүрөп алышты. Мына ошондо Семети балада болсо тентектеп, Манастан калган Семеңди эми жабла сүрөп алышты.